Бишкекте номер 47-чи абакты демонтаждоо иштери жүрүп жатат. Мурда ал шаар четиндеги объект катары эсептелсе, азыр калаа кеңейе баштагандыктан калктуу конуштардын ортосунда калды. Жазаларды аткаруу кызматынан билдиришкендей, ал жерде жайгашкан имараттар өз мөөнөтүн эбак өтүп, коопсуздук талаптарына жооп бербейт. Мындан улам өкмөттүн чечимдерине жана ведомствонун буйруктарына ылайык 47-чи колония толугу менен демонтаждалат. Анын ордуна медициналык жана социалдык объекттерди куруу чечими кабыл алынган. Анда жайгашкан борбордук оорукананы азыркы биздин 31-чи мекемеде бул деген биздин Алан биздин райондогу Малдавановка айылында жайгашкан ошол жака көчүрүүнү ал эми ичинде калган оорулуу эмес соттолгондорду 8-чи жана 27-чи мекемеге көчүрүү маселесин койгон. Эске салсак, 47-чи колония учурда өтө коркунучтуу кылмышкерлер кармалып турган шаар ичиндеги жападан жалгыз жабык мекеме. Адистердин айтымында, эгерде сырткы же ички коркунуч пайда болуп, кылмышкерлерди коштоп барууда алар качып кетүү аракетин жасаса, ок чыгарууга туура келет. Бул учурда калкка да кооптуу абал жаралат. Граждандык кишилерге ок тийип калуу да мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн башка биздин коңшулаш мамлекеттерди карасак, негизи эле дүйнөлүк практикада мындай ушу биздикине окшогон мекемелер шаардан сырткары жайгашкан. Мейли тергөө ага болобу же түзөтүү мекемеси болобу. Мекемеден билдиргендей 47-чи колониянын имараты 19-чу кылымдын аягында салынган. Ал жерде жайгашкан имараттар өз мөөнөтүн эбак өтөп бүткөн. Учурда абактан керектүү шайман буюмдар көчүрүлүүдө. Азырынча кылмышкерлер ордунда жана кызматкерлер толук кандуу иштеп жатат. Ал эми соттолгондор үчүн шаар аймагынан өзүнчө имарат салынбай, талар өлкө аймагындагы абактарга бөлүштүрүлөт. Эксперттердин айтымында бул чечим биринчи кезекте жашоочулардын коопсуздугуна байланыштуу кабыл алынган. Это особо охраняемые объекты. Люди, если оттуда сбегут, куда они побегут? Конечно, ближайшие многоэтажки. Бул өзгөчө кайтарууга алынган объект. Анын тегерегинде да бир канча кабаттуу үйлөр көбөйдү. Эгерде түрмөдөн кылмышкерлер качып кетсе, кайда барат? Албетте, биринчи кезекте үйлөргө барып жашынат. Мындан улам мекемени көчүрүү маселеси мурун эле көтөрүлгөн. Эми каражат да бөлүнүп берилди. Шаардын сыртына көчүрүлсө, аны кайтарууда жакшырып, кошумча көйгөйлөр азаят. Быйылкы жылы номер 8-чи, 27-чи жана 31-чи түзөтүү мекемелердин имаратын курууга республикалык бюджеттен 150 миллион сом каралса, учурда 70 миллиону бөлүнгөн. Номер 31-чи мекемеде курулуш монтаждоо иштери башталган. Маалымат үчүн айта кетсек, номер 47-чи абактын аянты 8 гектардан ашат. Бул жер эч бир тарапка сатылган эмес. Жазаларды аткаруу кызматынын расмий маалыматында жер жеке курулуш компаниясына сатылып кеткен деген маалымат жалган. Анара Мамбеткадырова жана Дилабу Бакир уулу, ЛТР, Бишкек.